транспорт каражаттарын жаналарын тиркегичтерин, атайын технологиялык унааларды, айдоочулар курамын каттоо боюнча унаа мамлекети ишканасында учурда калкты тейлөө кызматы санариптештирүү системасына толук өтүүдө. Анда электрондук кезектен тартып өздүгүн тескөө санариптешкен багытта жүргүзүлүүдө. Санариптештирүү боюнча бизде көптөгөн иштер жүрүп атат. Бизде Face ID'ни киргизип атабыз. Ошо кайра каттоодон же каттоодон өтөрдө биздин жарандардын өздүктөрү такталат. Биринчи машинасын сатып аткан же болсо сатып алып аткан адамдардын идентификация лица ошо өздүгү такталып туруп, ошол адам экендиги билинип туруп, андан кийин анан биз кол коет жана келишимдерге кол коюп, ошонун негизинде биз кайра каттоодон өткөрөбүз же болсо каттоого тургузабыз мүмкүндө. Ошондой эле жеңил автомобиль транспорту менен жүргүнчүлөрдү ташууну лицензиялоодо каттоону мурдагыдай кагаз жүзүндө эмес, планшетке номерлерин тартып алуу менен базага киргизилет. Базада сүрөттөрү менен буктары менен. Транспорт каражаттарын башкаруу укугуна квалификациялык экзамендерди өткөрүү жана кабыл алуу, айдоочулук көлүктөрдү жана тракторист машинисттин көлүктөрүн берүү боюнча функциялары дагы кыйла жеңилдеген. Алсак, эгерде айдоочу айдоочулук көлүгүн жоготуп алган учурда бирдиктүү база аркылуу өздүгүн тактап, арыз жазуу менен унаанын көлүгүн кайрадан колго ала алат. Бул жерде дагы бизде кээ бир адамдар, жарандар жоготуп ийген айдоочулук көлүктөрүн же болбосо алмаштырууга келген айдоочулук көлүктөр дагы бизге келишет дагы. Бизден ошол жарым сааттын ичинде өздөрүнүн документтерин топтоп, жарым сааттын ичинде алып кетишет. Эгерде адамдар, жарандар жоготуп ийген айдоочулук көлүгүн мурунку убакта МВД-дан же бөлөк жерлерден справка чогултушчу. Бүгүнкү күндө бизде бирдиктүү база болгондугуна байланыштуу бизден эле ушул жерден базадан карап, ошол жарандар справка чогултпай эле бизге өздүк документтери менен келсе, биз жана жоготуп ийген айдоочулук көлүктөрүн кайра ордуна коюп беребиз. Белгилүү болгондой, өлкөдө акыркы айларда статистикалык маалыматтар боюнча жол кыймылында кырсыктар көп катталууда. Ага ылайык, президент Садыр Жапаровдун Кыргыз Республикасында жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча кечиктирилген чаралар жөнүндөгү жарлыкка кол койгон. Бул концепция өсүздөгү айдын башында кабыл алынып, жогорку кеңештин кароосуна жиберилди. Мыйзам долбоору кабыл алынган күндөн тартып иш жүзүнө ашат. Бүгүнкү күндө бизде президенттин указы чыгып, бизди транспорт каражаттарын каттоо боюнча ички иштер министрлигине берип атат. Эми ал жерден бүгүн сөзсүз түрдө ушу санариптештирүү боюнча алдыга койгон максаттар болуш керек, ошолордун негизинде ишке ашат болуш керек. Аталган долбоор жол кыймылын натыйжалуу уюштуруу, жол кыймылынын коопсуздугун камсыз кылуу максатын көздөйт. Улзат Байырбекова, Келебек Улан Беков, СТВ.